Президент Азимбек Бекназаровты Кыргызстанды Малайзиядагы элчиси кылып дайындады. Бул тууралуу өлкө башчынын пресс-катчылыгы билдирди. Президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон жарлыкка ылайык Азимбек Бекназаров Кыргыз Республикасынын Малайзиядагы атайы жана ыйгарым укуктуу элчиси болуп дайындалды, деп айтылат маалыматта. Эскерте кетсек, 25 декабрда Бишкекте жыл жыйынтыгы боюнча өткөн пресс-конференцияда президент Сооронбай Жээнбеков саясатчы Азимбек Бекназаровду элчилик кызматта үзүрлүү иштейт, деп айткан. Мамлекет башчысы Бекназаровго кызматты өзү сунуш кылганын, ушунча жыл оппозицияда жүрдүң, эки революциянын башында турдуң. Ушул энергияңды мамлекетке иштеп бер, деп айткандыгын билдирген. Бүгүн Бишкек шаардык сот камактагы саясатчы Равшан Жээнбековдун башкаргоо чарасын өзгөртүү боюнча өтүнүчтү карап, райондук соттун чечимин күчүндө калтырды. Жактоочу Замир Жошов райондук соттун чечими күчүндө калуусу толук ыктымал экендигин сот башталаар алдында айткан. Кошумчалай кетсек, соттук отурум жабык өтүп, Жээнбековдун тарапташтары, жакындары жана ММК өкүлдөрү отурумга киргизилген эмес. Эске салсак, 1-май райондук соту Равшан Жээнбековду 9-февралга чейин камакка алуу чечимин чыгарган. Жээнбеков 12-декабрда Ички иштер министрлиги тарабынан кармалган. Бүгүн жалпы жыйында депутаттардын ортосунда талкуунун жүрүшүндө Тазабек Икрамов менен Экмамат Байпакбаевдин ортосунда түшүнбөстүктөр орун алып, эл өкүлдөрү урушканга чейин барышты. Бирок арачага түшкөн кесиптештери чирди убагында токтотуп калышкан. Бир аздан кийин Жогорку Кеңештин басма сөз катчысы Ибрагим Нуракун уулу депутаттар ортосунда талаш талкуу болгонун жазды. Экмамат Байпакбаев менен Тазабек Икрамовдун ортосунда талаш талкуу бул жөн гана парламенттин ишинде мүнөздүү көрүнүш. Эл өкүлдөрү мушташып кете жаздады же жакалашты деген маалыматтар жаңылыш. Деди Нуракун уулу.